Салам, достор! Мына, өлкө башчысы Садыр Жапаров Ысык Көлдө, Чолпон Атада жүргөн экен. Бул жакта жаштардын баары президент менен сүрөткө түшүп жатышат. Мына, эң жөнөкөй, карапайым президент. Мына, кадимки эле эл менен аралашып, эл менен баарлашып турган учуру. Жакын экенбиз, көрүнүп эле турат. Ресмийлер тийишпей элеби? Жок. Гостеприимность на высшем уровне. Тарт, ким тартат? Жок, түшүп атасыз сиз. Отдельно түшүп атасыз, сурайм. Мына ар бизде да жете турсуз. Ооба, ошондой кылалы да. Сизди көрүп. Барго, аллея чыгып коюңуз нарагынан туруп. Пойдемте, Искал. Мына, жөнөкөй, карапайым президентибиз. Азыр бар, түшүп алып. Ой, акырын. Да, эки жолу көрүнүп атат. Кытайдан кутулгандан калдыкпы? Байке, тартпайт. Аны мага койгула, калганын. Кайсысы? Тартипти сактап берсеңер болду, калганын. Өзүңүздү кандай эс алып атасыз? Жакшы. Ой, алейкум ассалам. Могу менен тартып койчу мени бир. Тартып кой. Капкара болгон бала экен, молодец бала экен ушул. Алла таалам ден соолук берсин сизге, келечегиңиз кең болсун, элибизди, жерибизди аман кылсын. Сизге охрананын деле кереги жок, аба. Ооба да, сонун элдин алдындачы. Атың ким, бала? Элим? Канча жаштасың?